Сосновка жана Арал постторунда жүк ташуучу унааларга коюлган чектөө алына элек. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Бишкек Ош жолунда унаа кырсыктарын тыгындарын алдын алуу жана болтурбоо максатында 31 мартта 19:30 тартып Жайыл районунун Сосновка жана саат 20:15 тартып Токтогул районунун Алай постторунда оор жүк ташуучу унаалардын бардык түрүнө убактылуу чектөө киргизилген.